Саламатсыздарбы, НТС телеканалынын түз эфиринде жаңылыктар менен таанышып алыңыздар. Студияда кызматта Мирзат Муканов. 10 январда мамлекеттик башкаруунун формасын аныктоо боюнча референдум өткөрүү жөнүндө мыйзам долбоору жогорку кеңеш тарабынан биринчи окууда кабыл алынды. Жалпы жыйынга 62 эл өкүлү катышып, басымдуу бөлүгү бул документти колдоп берсе, 4 гана депутат каршылыгын билдирген. Атамекен фракциясынын лидери Өмүрбек Текебаев аталган мыйзам долбоору үчүн 50 гана кесиптеши добуш бергенин айтып чыкты. Бирок жогорку кеңештин төрагасынын орун басары Мирлан Бакиров анын айыптоолорун четке кагып, документ көпчүлүктүн добушу менен жактырылганын билдирди. Парламенттик же президенттик башкарууну аныкташ үчүн бүткүл элдик добуш берүүнү өткөрүү боюнча мыйзам долбоору жогорку кеңештин депутаты Акылбек Жапаров иштеп чыккан. Ал документти тиешелүү комитеттин корутундусунан кийин сессияга сунуштаганын маалымдаган. Өткөн жумада эле жогорку кеңеш бул боюнча чечим чыгармак, бирок кворумдун жоктугунан улам мыйзам долбооруна добуш берүү бүгүнкүгө жылдырылган. Кечир койсун, биринчи курстун баласынын рефератындай болуп жазган алып чыккан мыйзамды биз ушинтип талкуулабастан, сөз бербестен оппоненттерге кабыл алып койсок, ошону менен унутуп кетебиз дебек эле. 16-чы жылы да ушундай болгон. Атамбаев конституцияны өткөрүп аткан. Мен да ушул жерде ушинтип сайрап калып калгам. Андан кийин да болгон. Бүгүн да ошол кайталанып отурат. Элге татыктуу болойлук, жаман парламент болбой кетели. Өзөрүбүздөн тиги бир ар жакка барып калдык. Бир эки айдын ичинде мөөнөтүбүз бүтөт. Татыктуу миссиябызды аткарайлык деп айтып атам. Өмүрбек Чиркешевич биздин, мен ойлойм да, биз сыйлаган сайын бизди эч оюн албайт да. Ушундай бир кемчилиги байкап калдым. Өмүрбек Чиркешевич постоянно өзүнө эле мнениясын айтып берет да. Рахмат. Эмне үчүн? Мен айтып коеюн, кое турсаңыз. Эмне үчүн? Мына азыр конституциянын жаңы долбоорун иштеп атабыз. Биз дайыма айтабыз, келгиле, келгиле, жолго карайлы, жолго чечейли. Көрдүңүзбү эмне деп баштады Өмүрбек Чиркешевич? Өмүрбек Чиркешевич баштап атат: Москвага биздин делегация барса, тарыхта болбогон, тарыхта болбогон Кыргызстандын мигранттары чыгып бойкотировать этти деп атат да. Мен айтам, булар заказной бойкотировать эткен. Зачем буну айтып? Бул заказнойлор чыгышты кече. Аны баарыбыз билебиз. А кандай кылышыбыз керек аны? Жашадык го 2010 жылы жазылган конституция менен. Жаман конституция деп айта албайм, бирок фактически бизге жакшы алып келген жок да эчтеке. Президенттикке талапкер Кубан Чороевдин кол тамгалары жараксыз деп табылды. Чечим борбордук шайлоо комиссиясы тарабынан кабыл алынды. БШКнын алдындагы көзөмөлдөө текшерүү тобунун маалыматына ылайык, анын ыйгарым укуктуу өкүлү кол топтоо баракчаларын 3 декабрда тапшырган. Бирок кол коюу барактары шайлоо фондунан акча төлөнө электе эле жасалганы аныкталды. Бул мыйзамга каршы келет. БШКнын көзөмөлдөө текшерүү тобунун маалыматы боюнча талапкердин шайлоо фонду 11 ноябрда ачылган. Шайлоо фондунан кол топтоо баракчаларын даярдоо үчүн төлөм 3 декабрда жүргүзүлгөн. Эгерде талапкер БШКнын чечими менен макул болбосо, ага каршы чыга алат. Ал үчүн БШК 24 сааттын ичинде талапкердин кол тамгалары жараксыз болгону тууралуу кабарлашы керек. Эгер ал шайлоого катышууда мыйзамсыз четтетилдим деп эсептесе, 4 күн ичинде сотко кайрыла алат. Чүй областында 23 окуучу ууланып ооруканага түштү. Маалыматты Саламаттыкты сактоо министрлигинен ырасташты. Жабыркагандар 8 жаштан 20 жашка чейинкилер экени айтылууда. Баары тең Байтик айылында жайгашкан мектеп-интернатта билим алышат. Ууланган балдар, кыздар түндө саат 11:00 Бишкек шаарындагы балдар клиникалык ооруканасына жеткирилген. Алардын ашказаны тазаланып, инфузиялык жана детоксикациялык терапия алышкан. Учурда бейтаптардын абалы салыштырмалуу канааттандырарлык деп бааланууда. Ушул тапта окуя боюнча эпидемиологиялык иликтөө башталганы белгилүү болду. Азырынча ал эмнеден улам ууланганы аныктала элек. Баарына эми ашказанын жууп туруп, анан кийин интоксикационный, дезинтоксикационный деген терапияны проводить эткенден кийин состояниялары стабильный болуп, азыр эртең менен баары көрдү, бүт адистер көрдү, невропатологтон баштап, инфекционисттер, заместитель главный врачтар бүт баары карап, мындай состояниялары абдан эле удовлетворительный деп коет, эми жакшы эле болуп калды. Ошон үчүн бүгүн уже выпискага готовить этип атат. Эмнеден тамак же, эмнеден тамакты
Жарым балдар айтып атат, айран ишкенбиз дейт, жарым айтат, гречка жегенбиз дейт. Ушундай да. Эми биз аны аныкталбайбыз. Биз деген помощь оказывать этебиз, аны деген азыр санэпидемиологтор өздөрү барышат, ошол жактан бүт карашат. Бишкекте бир турак үйдөн өрт чыкты. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги берген маалымат боюнча кырсык кечээ кечки саат 11:00 Агыргөө конушундагы Алкулов көчөсүндө катталган. Өрт чыккан жерге 2 бөлүм тартылып, түнкү 2:00 гана от толугу менен өчүрүлгөн. Акыркы алынган маалыматтар боюнча үйдүн 120 чарчы метр жери күйүп кеткен. Ошондой эле үй тиричилик буюмдары да жараксыз абалга келген. Азырынча өрт чыккан убакта үйдүн ичинде кимдер болгон жана жабыркагандар барбы билүүгө мүмкүн болгон жок. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинде бул тууралуу маалымат жок экен. Учурда кырсыктын келип чыгуу себеби такталып жатыптыр. Бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Раим Атраимов экономикалык мунапыс үчүн ачылган бирдиктүү депозитке жалпысынан 773 миллион 412 миң сом которду. Бул тууралуу финансы министрлигинен билдиришти. Буга чейин Атраимов аталган эсепке 646 миллион сом төккөнү айтылган. Тагыраагы 27 ноябрдан бери 127 миллион сом келип түшкөн. Бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Раим Атраимов бажы тармагындагы коррупция боюнча айыпталып 20 октябрда УКМК тарабынан кармалган. Ошол эле күнү ал мамлекетке келтирилген 2 миллиард сомдук зыянды ноябрдын соңуна чейин толтуруп берүүгө даяр экенин билдирип 80 миллион сом которгону маалымдалган. 20 октябрда 1 май райондук соту анын башкаруу чарасын карап, сыртка чыкпоо тууралуу тил катталган. Бирок Матраимов ошондо берген сөзүнө турган жок. Ал мамлекетке дагы 1 миллиард 226 миллион сомдой которушу керек. Өлкө бюджетине 2 миллион сомдой зыян келтиргендер Ошто салык төлөөдөн качып кылмыштуу схема түзгөн автомектептер аныкталды. Финансы полициясы тараткан маалыматка таянсак, мындай факты Ош областынын Өзгөн жана Каракылжа райондорунда катталган. Инфоком мамлекеттик ишканасынын электрондук сайты боюнча экономикалык ишмердигине салыштырмалуу талдоо жүргүзүлүп, айдоочулук күбөлүк алгандар жөнүндө маалыматтар менен мамлекеттик салык кызматы берген маалыматтардын жылдык отчётунда айырмачылыктар табылды. Натыйжада жоопкерчилиги чектелген коом мамлекеттик бюджетке 2 миллион сомго жакын зыян келтиргени аныкталды. Бул факты боюнча сотко чейинки өндүрүш иштери жүрүп жатат. Учурда республиканын бардык аймактарында ушул сыяктуу фактыларды аныктоо, ошондой эле мамлекеттик бюджетке каражаттарды кайтаруу боюнча иштер жүрүп жатканы маалымдалды. Бир эле мектеп бюджетке 2 миллион сомдой зыян келтирген. Сиздер жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Ушул жана башка маалыматтар НТС Чекит КЖ сайтына дагы жайгаштырылат. Саламатта туруңуздар.